Ya Rabbi, meclisimizi, sohbetimizi rızana muvafık olarak kabul eyle. Okuduklarımızı kabul eyle. Amin. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhu kendini vasıl eyle. Аллахым, биздин чогулуп аткан жерлерибизде, мажлистерибизде, чогулуштарыбызды эң жакшы кылып өзүң кабыл кылгын, Аллахым. Жана ошондой эле ушул жерде отурган бир туугандарыбыздын эмне тилеген ой максаттары болсо, ошолордун баарын өзүң ишке ашыргын, Аллахым. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatini bizden nail eyle. Sevgisini gönlümüzde daim eyle. Peygamberimizin sünnetlerini öğrenen, hayatın her safhasını uygulayan, din kardeşine de öğreten, Efendimizin iki cihanı yüzü ak çıksın dediklerinden eyle bizi ya Rabbi. Аллахым, биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрүнөн айырбагын, дайыма анын сүннөттөрүн жашообуздун ар бир булуң бурчунда амал кылуучу пенделеринден кылгын, өзүңө ылайыктуу болуп, пайгамбарыбызга ылайыктуу үммөт кылгын. Tüm peygamberlerin ruhlarına da hediyelik vasıl eyle, şefaat meleklerine nail eyle. Баардык пайгамбарлардын рухтарына ошол окулган курандарды өзүң соопторунан багыштагын жана ошондой эле ошол пайгамбарлардын шафаатына жетишүүнү өзүң насип кылгын, Аллахым. Peygamber Efendimizin bütün peygamberlerin ehl-i beyt, el, ashab, etbaları, Rıdvanullah aleyhi ecmaîn Efendimizin ruhlarına da hediyelik vasıl eyle.